Ар бир журналга жазып койгон. Четверка болсо эмне кылабыз? РИНЦте 0,1ден жогору болсо мынча балл деп жазып койгон, ошого карап эсептеп ала беребиз да өзүбүз. Керек эмес. Могул жерлерди текшеребиз бүт баардыгын. Scopus тагы квартили 1 деп, бул eLibrary эле айтып атат. Бирок биз буга дагы ишенбейбиз да, көргөн көзүңө ишенбе деген. Муну биз эмне кылабыз? Так аныгын аныкташ үчүн Scopus тун сайтынан дагы текшеришибиз керек. Доверяй, но проверяй да. Жана эме, баштагы эме боюнча, силердин айтканыңар боюнча текшериш керек. Ооба, жакшы, ошону текшерели, Нурсултан. Азыр мына көрүп атабыз, могул жерде турат. Анан эмне кылабыз? Жанакы киргенби, кирбегенби, азыр ушул жерден биз текшерип алабыз. Могул эмеси бар, ISSN номери. Турат. Ушул жерге алып туруп эле кантип текшеребиз? Scopus тун сайтына эмнеге? Источники деген. Источникке киребиз.